19 декабрда Колумбияда өткөн дүйнө чемпионатына катышкан оор атлетика боюнча Кыргызстандын улуттук курама командасынын мүчөлөрү Бишкекке келишти. Бул тууралуу дене тарбия жана спорт департаментинин билдиришти. Манас эл аралык аэропортунан спортчуларды спорттук олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциянын директору Мелис Тобокелов, оор атлетика боюнча федерациясынын мүчөлөрү, спортчулардын жакындары, достору жана күйөрмандары тосуп алышты. Белгилей кетсек, дүйнө чемпионатында Бакдөөлөт Расулбеков 102 кг салмак категориясында кичи коло медалга ээ болгон. Ал эми 89 кг салмак категориясында Эмил Молдосов 9-орунду ээлеген.